Энергетика өлкө экономикасынын локомотиви. Союз мезгилинде коңшу өлкөлөргө электр энергиясы экспортолуп келсе. Акыркы 15 жылдан бери Кыргызстан жыл сайын коңшу мамлекеттерден 3 миллиард киловатт электр энергиясын 3 сомдон сатып алып, элге арзан тариф менен берип жатканы жашыруун эмес. Мындан улам тармактын 137 миллиард сом карызы барган сайын өсүүдө. 2005 жылдан тартып 2020 жылга чейин чет жактан алынган тышкы карыздардын көлөмү Мурдагы президенттер Курманбек Бакиевдин тушунда 9 миллиард 296 миллион сом, Роза Отунбаеванын тушунда 3 миллиард 416 миллион сом, Алмазбек Атамбаевдин тушунда 98,3 миллиард сом, Сооронбай Жээнбековдун тушунда 26,3 миллиард сом. Президент Садыр Жапаровдун тушунда тыштан бир сом дагы карыз насыя алынган жок. Тармактагы көйгөйлөрдү чечкендин ордуна оңдоо иштерине деген шылтоо менен насыялар алынып, акчалар тармакка жумшалбастан уурдалып, бул секторга салынбай келгендигин белгилешет серепчилер. Эмчи энергетиканын абалы ушундай болуп калды. Туура эмес саясат жүргөндө бир кезде энергетика министрлигин жоюп тийишкен, кошуп жүрүшкөн. Анан кийин гана кайра азыр энергетика министрлиги пайда болуп, кичине көңүл бөлүнө баштады. Эмне үчүн мындай алакага келдик? Себеби карызынан ишканалардын киреше чыгашасын карап көрсөңүз, тарифтин туура эмес коюлгандыгынан өзүнүн чыгашасын киреше менен жабылбай атат. Акыркы 2 жылда Кыргызстан энергетиканы өнүктүрүү үчүн насыя алган жок, бирок тармакта ири инвестициялык долбоорлор башталды. Элүүдө чакан жана орто гестер курулуп жатат. Былтыр октябрда министрлер кабинети 12 миллиард сом бөлгөн. Каражат тармакта башталган реформаларды аягына чыгарууга жумшалары кабарланган. Финансы министрлигинин маалыматына ылайык, 2022 жылы өлкөнүн энергетика тармагы менен күз-кыш мезгилин өткөрүүгө байланышкан иш-чараларды каржылоого 15 миллиард 284 миллион сом бюджеттик каражат бөлүнгөн. Биз ар кандай кичи чоң гестерди куруу менен биз эгемендүү индепендент деп коткон мындай башка өлкөлөргө муктаж болбогон өлкө катарында таанылал деген максатты президентибиз да колдоп, ошонун аркасында жашыл экономика долбоору иштелип чыгып, ошо мамлекетте азыр активдүү иштер жүрүп жатат да. Мунун натыйжасы алдыңкы 5 жылдыкта билинет деп мен ойлойм. Энергия алуунун кошумча булагы болгон күн шамал станцияларын куруп, өркүндөтүүгө маани берилүүдө. Тышкы карыздарды төлөөгө келгенде мамлекетке да инвесторго да пайдалуу болуш үчүн ошол каражатты жашыл экономиканы өркүндөтүүгө жумшоо демилгеленди. Инвестицияларды тартуу максатында жумшартылган, жеңилдетилген салыктагы боюнча, таможенный пошлина процедуралары боюнча дагы көп жеңилдиктер берилди. Жашыл энергетика тармагында азыркы биздин Кыргызстанда болуп жаткан долбоорлор бул баа күн менен шамал станциялары курулуп атат. Биринчи жолу Кыргызстанда, бул Скул областында болуп атат. Өзүбүздүн гана өлкөбүздү камсыздабай, жашыл таза энергиянын экспорттогон өлкөсүнө айлансак болот. Мамлекет башчысы учурда бул системага сырттан карыз албай, натыйжалуу тарифтик саясатты колдонуп, өлкө өз күчү менен кризистен чыгып кетүү аракетин көрүүдө дешет энергетиктер. Тармакты реформалоо жана бири-бирин кайталоочу ишканаларды жоюу жыйынтык бере баштаган айтылууда. Былтыр ортомчу компаниялардын саны дээрлик 2,5 эсеге азайган. Бактыгүл Султанбек кызы Азамат Жапаков, Алатоо 24.